кээ мамлекеттик органдар мурункудай эле боло берет, мурункудай өтө берет, мурункудай эле кете берет, анан эртең барабыз эптеп баягы араб өлбөсүн арабасын ат өлбөсүн кылып эптеп туруш өткөзөбүз деген ой менен кээ бириңер жакшы мамиле кылбапсыңар. Сот укуктук реформасы ишке ашмайынча мамлекет өнүгө албайт. Кыргызстандыктардын пикири боюнча сот жана укук коргоо органдары эң коррупциялашкан органдар болуп саналат. Сот укуктук реформага арналган жыйында өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков мындай абалды толугу менен өзгөртүп, жарандардын мүдөөсүн жана ишенимин тез арада актоо зарылдыгын белгиледи. Тилекке каршы айрым мамлекеттик органдар эч кандай өзгөрүүлөр болбойт. Баары мурдагыдай эле калат деп ойлоп жатышат. Бирок андай болбойт. Талаптар күчөйт. Алдыга коюлган маселенин баарын ишке ашырмак айынча тынч уктайм деп ойлобогула деп белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Биз бул сот укуктук реформаны ишке ашырбайынча мамлекеттик бийликке, президентке, үч бийлик бутакка ишенчин алып келе албайбыз деп. Буну биз кандай жол менен болсо дагы сөз ишке ашырыш керек, жасашыбыз керек. И болгондо кыска мөөнөттө. Эмне үчүн дегенде элдин нааразылыгы сот бийлигине айрыкча укук коргоо органдарына абдан жогору, абдан бийик. Кеңешмеде кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрин, пробация системасын түзүү, сот системасынын жаңы шарттардагы ишке даярдыгы тууралуу маселелер талкууланды. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын пробация системасын киргизүүгө болгон начар даярдыгы белгиленип, калган мөөнөттө кемчиликтерди жоюу боюнча тапшырма берилди. Три темы сегодня обсуждались. Готовность госорганов. Бирдиктүү реестр толугу менен өз ишин 2019 жылдын 1 январынан башташы керек. Бүгүнкү күндө арыздарды каттоого тиешелүү эле болгон биринчи блок гана сыноодон өттү. Мамлекеттик органдардын даярдыгы төмөн экени билинип, жолугушуунун жыйынтыгында маселелерди эффективдүү жана тез арада чечүү тапшырмасы берилди. Негизги кемчилик мамлекеттик кызматтардын жаңы кодекстердин талаптарын билбегени жана тиешелүү координациянын жоктугу. Вице-премьер-министр Жеңиш Разаковдун айтымында бирдиктүү реестрге этап-этап менен өтүү боюнча системалуу жумуш аткарылып жатат. Жаңы 8 мыйзам өкмөттүн 26 токтому кабыл алынышы каралган. Каржылоо маселеси толугу менен чечилди. Бирдиктүү реестрди түзүүгө башкы прокуратура, ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук, жазаларды аткаруу, экономикалык кызматтарга каршы күрөшүү кызматы жана маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитети катышууда. Бул система менен иштөө максатында кызматкерлерди окутуу жүрүп жатыптыр. 2017 жылкы ноябрь 27 ноябрь 2 декабрда бүт элди 2000 кишини адамды сурамжыда болгон. Ошондо эң коррумпирин органдар укук коргоо органдары болгон. Бул эмне айтты? Бул деген нерсе, бул элдин ишеничи укук органдарга жок. Биз буну кескин турда буну өзгөртүшүбүз керек. Президент Сооронбай Жээнбеков процессти тездетүү боюнча кошумча чараларды көрүү маселесин койду. 2018 жылдын 1 декабрына чейин бардык тоскоолдуктар жоюлуп, тиешелүү иш башталышы керек. 2019 жылдын 1 январынан баштап жогоруда аталган бардык органдар бирдиктүү реестрдин алкагында ишин башташы зарылдыгын белгиледи. Мен баарды тааныштым. Силерге жардамга мониторинг кылуу боюнча, силерге жардам берүү боюнча атайын эксперттик топ түзүп, аппараттан сырттан мынакей отурасылар түзүп жардамга бердим. Ошолордун айткандарын эгерде түшүнбөсөңөр, билбесеңер, ошондой берген кеңештерин, ошолор жазып кагазында берген сунуштарынды аткарып турсаңар, бул иш жылмак. Баардыгы өзүбүздүн колубузда, силердин өзүңөрдүн колуңарда бул баардык. Бул маселе мурункудай болбойт. Будан катуу талап болот, мына башында айтып коеюн. Буну ишке ашырмайынча мен силерди уктатпайм дагы жана отургузбайм дагы. Жолугушуунун соңунда өлкө башчысы дагы бир жолу министрликтердин жана ведомстволордун жетекчилеринин сот укуктук реформасын ишке ашыруудагы жеке жоопкерчилигин эске салды. Кеңешмеде соттук реформанын жүрүшүнө мониторинг жүргүзүүчү эксперттик жумушчу топтун мүчөлөрү, президенттик аппараттын кызматкерлери, тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилери катышты. Жайнагүл Талас кызы, Азат Муратбеков, Пирамида.